Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу бир туугандар, Алланын тынчтыгы болсун. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын хадистеринен таалим кылабыз. Абу Дарда разиаллаху анху айтат: мен Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын мындай деп айтканын уктум: «Аалымдын өлүмү бүтпөс зыян, аалымдын өлүмү бүтпөс зыян. Ал жылдыз эле өлүм себебинен өчүп калды. Бир коомдун өлүүсү аалымдын өлүүсүнөн жеңилирээк». Анас бин Малик разиаллаху анху айтат, анхудан риваят: Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты: «Аалымдын мисалы кургактыктын жана деңиздин караңгылыгында жол көрсөтүүчү жылдыздар сыяктуу. Ал эми жылдыздар өчүп калса, жүргүнчү жолдон адашуусу мүмкүн. Пайдасы: аалымдар болбосо, элдер адашат», — дейт. Аалымдар жол көргөзүүчү экен да.